Белгисиз адамдар Каражыгач айылы өкмөтүнө тиешелүү аймакка миңдеген тооктордун өлүгүн төгүшүп, жерге көмүүгө аракет кылышкан. Бирок аны жергиликтүү тургундар байкап калышып, төгүлгөн канаттууларды кайра унаага жүктөтүшкөн. Бул тууралуу видео алгач интернет желесине чыгып, учурда кызуу талкууланууда. Бирде Алатоонун вет врачы келиптир биякача. Имен мына население пунктун жанына келип төгөт атат да. Турган боюнча баардык техникаларды токтоттук. Айыл өкмөтү чакырдык. Айыл өкмөттөр келди, айыл өкмөттөр келип, кайра КАМАЗга жүктөдүк. Жүктөп биз ошол боюнча эртеңки күнгө чейин эч жака чыгарбайбыз деп биз кармап күнгө чейин кармап турдук. Кайра келип, элдер чогулуп келип, кайра жүктөттүк. Саат 6:00 жүктөттүк. Анан ошо менен булар келишти дагы, айыл өкмөт келди, машинаны алып кетебиз дешти. Элдердин эмезине талабы менен машинаны калтырдык. Бакачы. Бирок Каражыгач айыл өкмөтүнүн башчысы тургундардын каршылыгына карабай ишти улантууга аракет жасап, жашоочуларды көндүрүү айласын издеген. Андан кийин аягында уже адрестерди айта баштады. Мен айыл башчымын, силер дачада ар жактан көчүп келгенсиңер. Мен балдарыңарды мектепке киргизбейм. Мен больница жанагы медицинский помощь жагынан отказ кылдырам поликлиникага. Силердин иктоосуңар мал жайыт жагынан кысам, мал бактырбайм. Деп көрүнгөн адрести айтып, балдарды жиберип, биз айыл өкмөтүнүн инилерибиз, биз местныйбыз деп 3-4 бала келип. Бирок биз көпчүлүк экен, элге ал өткөн жок. Эртең менен келип, айыл өкмөт башкача сүйлөп, аксакалдарды алып келиптир. Ал эми айыл өкмөт башчы ал жерде мындай сөздөр болбогондугун билдирди. Жок, андай сөз абсолютно болгон эмес. Андай сөз болгон эмес. Мен кантип деп ал балдарын алып койгонго, менин да анын укугум да жок. Ошто. Ал болбогон сөз. Болбогон сөз. Ошондой эле тоок ферма буга чейин белгисиз болгондугун жана ал жөнүндө качан гана канаттуулар кырыла баштаган да билгенин айтат. Аталган жай айылга жакын болгондуктан эч кандай көрсөтмөсү жок, көмдүрүүгө мажбур болгон. Уруксаттын негизин берген себеби бул бияктагы частный территория. Частный территория. Бул жерде тоок сарай бар экен, биздин айыл өкмөтү даже не в курсе болчубуз. Не в курсе болчубуз. Выясняется, что тооктору бир оорудан өлүп баштаганан деп бияка келсек, тооктордун баарын өзүңөр көргөндөй бүт баарын бияка сыртка чыгарып жатыптыр. Айылга жакын иттер бар тоокторду ташып, айылга дальше бул инфекция дальше оорусу кетпегендиктен ошого карата биз ошо тиякта көмдүрүп мусорка жака көмдүргө экстренно оперативно иштеп кеттик да. Оперативно айла жоктон болду бул. Тооктор 17 декабрдан баштап өлө баштаган. Алгач бул жашырылып, жемден уланган деген тыянакка келишет. Бирок 2-3 күндүн ичинде массалык түрдө кырылып отуруп 16 миңге жеткен. Тооктордун кыргыны 17-си эртең менен келсек, жумушка кирсек 60-70 өлүп калыптыр. Анан кийин скрывать этип карап көрүп, кормовое отравление деп неме алдык. Анан кийин ошо кормду текшерип баштадым. Врачтарды чакырдык 17-18-инде. Анан кийин эле дарыларды бере баштадык, баягы предварительный диагноз боюнча. Анан эч кандай жылыш болгон жок. 18-и, 19-у анан кийин массовый кырыла баштады. Бул жеке тоок фирмасында жалпысынан 16 миңден ашуун тоок кырылган. Азырынча ага эмне себеп болгондугу белгисиз болууда. Учурда атайын полигонго төгүү үчүн уналарга жүктөлүүдө. Кечээ күнү биз предварительный маалыматын сурасак, жанагы эки жугуштуу ооруларга аныкталган жок деп беришти. Возможно, пищевое отравление, бирок бунун баары жыйынтыгы чыга элек, чыккандан кийин дополнительный заключениенин өзүн беребиз деп айтышты. Өлгөн тооктор төгүлгөн жай жана ферма дезинфекцияланды. Белгилей кетсек, кырылган тооктордун жумурткалары Бишкек шаарынын Ош жана Аламүдүн базарларында сатылып турган. Канаттуулардын буга чейин эмдөөдөн өткөндүгү тууралуу эч кандай документи жок болгондуктан учурда териштирүү иштери жүрүүдө. Атабек Баймурзаев, Рыскелди Көкүлбеков, ЛТР Бишкек шаары.